Жыл сайын Бишкек шаарында абанын булганышы кыш мезгилинде көйгөй болуп келет. Муну адистер түрдүү себептерден улам келип чыккандыгын аныкташкан. Ошондой эле ар бир жаран өзү жашап турган жердеги аймактын абанын булганышынын деңгээли канчалык экенин аныктай алса болот. Биз мисалы үчүн азыр 7 апрель көчөсүндөгү абанын булганышын көрсөтсөк 111 индикаторду көрсөтүп турат. Бул көрсөткүч абанын орто деңгээлде булгангандыгын көрсөтүп турат. Анткени учурда Бишкек шаарында кардын жаагандыгынан улам аба бир аз тазарып калган. Бирок 3 жылдын октябрь айындагы көрсөткүчүн салыштырганда быйыл абанын булганышы 3 эсеге жогору. Муну MoveGreen экологиялык уюму аныктаган. Алар Бишкекте 2017 жылдан бери абадагы ыштын деңгээлин аныктоочу жабдыктарды орнотуп, анализ жүргүзүп келет. Жыйынтыктар быйыл абдан начар, ден соолукка абдан эле зыян келүүдө. Анткени көрсөткүч 3 эсе жогорулаган. Былтыркы жылдан тартып Кыргызгидрометке берилген атайын жабдыктан абанын булганышын байкоо жүргүзсө болот. Ал эми онлайн режимде болсо IQ жана Air Visual тиркемесинен тапса болот. Абанын булганышы боюнча көйгөйлөрдү чечүү жана Борбор калаанын тургундарынын саламаттыгын сактоо үчүн министрлер кабинети ведомстволор аралык комиссия түздү. Анын катчысы Адил Назаровдун айтымында булгануунун эң жогорку деңгээли жаңы конуштарда катталган. Шаарда 70-80 жанагы абаны ченеүчү зыяндуу заттарын ченечү датчиктер орнотулган. Ошол датчиктерден биз түшүндүк да, бул кирдеткичтер, эң негизги кирдеткичтер бул болсо жанагы начар көмүр болуп атыптыр да, тигичү жанагы отходдорду өрттөйт, резина өрттөйт, анан кийин ошол нерсе эле жок дегенде бир эле ошол күйүп аткан, мындай айтканда отун жанагындай эмеч печка, мындай айтканда 200 метр аралыгын радиуста мындай улантат да. Кыргызстанда акыркы 2-3 жылдын ичинде балдардын жана өспүрүмдөрдүн дем алуу органдарынын оорулары 2,5 эсеге көбөйгөн. Абадагы ыш экологияга гана зыян келтирбестен, организмдин дээрлик бардыгына терс таасирин тийгизет. Дарыгерлердин айтымында өзгөчө жаш балдарга, ичтеги түйүлдүккө, кош бойлууларга жана кар адамдарга зыян. Болезнь органов дыхания, болезнь органов сердечно-сосудистой системы. Булганган абанын деңгээли жогорулай берсе, адам эсин жоготуп, өлүмгө да дуушар болот. Анткени кычкылтекти бүтүндөй организм талап кылат. Анын жетишсиздиги иммунитеттин азайтып, мээнин оорушуна алып келет. Эгерде ыш көп убакытка созулуп, дайыма аны менен дем алып жүрсө, онкологиялык ооруларга, өпкөнүн жана эндокриндик органдардын рак илдетине алып келет. Бишкек шаардык мэриясынын санитардык экологиялык инспекциясы ушул жылы калаадагы сауна, мончо жана жеке турак жайларга рейд жүргүзүп, 200 мыйзам бузууну каттап, 200 миллион сомдон ашык айып салган. Эми калаада белгиленбеген жерге таштандыларды жана өндүрүштөн чыккан калдыктарды өрттөгөн жарандарга чара көрүлөт. Калдыктарды белгиленбеген жерге таштоо жана өрттөө жана ошондой эле жалбырактарды өрттөө жеке жактар үчүн 7,5 миң сом, ал эми юридикалык жактар үчүн 23 миң сомду түзөт. Абага зыян алып келген заттарды өрттөө аныкталса, инспекция 0705 56 47 56 WhatsApp номеруна кайрылууну өтүнөт. Кошумчалай кетсек, абанын булганышына каршы күрөшүү комиссияга өлкө башчысы Садыр Жапаров маселени 3-4 жылдын ичинде чечүү тапшырмасын берген. Комиссияга абанын булганышынын деңгээлин кыскартуу, жарандардын ден соолугуна келтирилген зыянды төмөндөтүүгө зарыл болгон ыкчам чараларды көрүү укугу берилген. Анара Мамбетқадырова, Мейрімбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.